После этой пары 67 килограмм. Одна из пары Фитана Ибрагимов Амуракус Таланбек Луас футбол резерв. Тусун, Садыров, Эльмирбек, Эрискар, Джанбабар, Айтматов, Айдарбек, Тайвандас. Көмеке, қадырма мекендіштер, 8-ден 1 финалда қармаштарды баштайыз. 67 килограмм салмақ чемпиондықтегі Амантур Исмайылов даушыл. Салмақтағы мықтылардың бір екенін білеміз, айтыр, алға қаршы шыққан бұл Дастан Стамбалиев. Айтыр, екі балбандықтың бұлачен қысымдары, грек-рим күресіндер, бірмес бірнеше жолы айтылып жүрген, жаңа 67 салмақтағы менімше мұндай күшті деген балбандардың бардығы алдыңғы 16-лыққа жазылып қалғандағы мына ушул сеткада мықтылар өтөт, ал эми ар бири күчтүү, ар бири жөнөкөй даярдыкта келген эмес. Айтор, биздин алдыда жалпы мына ушул, мен жаңылышпасам, азыр 4 чоң кармаш күтүп турат. Калган 67 калган кармаштары экинчи а биринчи килемде өтөт, а килемде биз болсо бул килемде күрөшөргө назар салуудабыз. Айтор, жалпы мына ушул чейрек финалга чыккан бардык балбандарды аныкталууга керемет бир мүмкүнчүлүк өтүүлө отурат. Жана Амантур Исмайыловдун атандашынын азыр колдорун бекем кармоо менен мына өзүнүн бир парсын көрүүдөбүз. Ал эми Дастан Стамбалиев дагы сөз түрдө айта турган сөзү бар болгон деп ишенгибиз келет. Исмайыловко токтоло турган болсок, 24 жашка барып калды жана ал мынтип упай алууга дагы умтулат. Жана ушул жерде Амантур Исмайылов карсылашын көтөрүп өтүүгө умтулуп жаткан учурда Дастан Стамбалиев упай алды деген чечим чыгарган жана азыр байкап көрөлү, соңу чындыгында упайлар кандай берилет. Биз болсо ар бир учурду байкайлык, алыстар өз ара акылдашып, өз ара чечимдерди дагы чыгарууда. Демек, буга чейин упайлар жок болчу жана жыйынтыгында Амантур Исмайылов атаандашына туура койсон экен, анын жыйынтыгында эми буга чейинки кармаш токтогон учурда Амантур Исмайылов атаандашынын үстүндө болчу. Дал ошол жерден кармаштар дагы уланат. Ал эми Дастан Стамбалиев болсо чындыгында мындан кийин эми коргонуп өзүнүн мыкты күрөшүн көрсөтүүгө умтулушу зарыл. Жана Стамбалиев азыр кыйгачтап качып кетүүгө дагы жет чалды. Жаман эмес Дастан Стамбалиевдин азыр ойлоп табуусу. Айтор, бүгүн олимпиадалык салмактагы кармаштар өтө көрчөтүүдө. Ар бир жогорку даярдыкта келген учурлар, айрым учурда мындай накат жасап айлантканда андан да упай өрө качып кеткендер болууда. Балбандар күчтүү, өтө бир чоң кармаштар. Менимче жалпы эле күрөш сүйүүчүлөрүнө мына ушундай кооз күрөштөр, кооз кармаштар дагы керек экендигин жалпы өз билебиз. Амантур Исмайылов баштагыдай эле каршылашынан кири барууга умтулат, ал эми Дастан Стамбалиев болсо анын колдоруна байлоо менен дагы умтулган. Жана ушул жерде эмне өзгөрөт дегенбиз, бирок жок, бул жерде Амантур Исмайылов чоң гана упайларга ээ болду. 4 упайга таза мына атаандашын алдын жүргөн жана жыйынтыгында кармаштар уланат. Дагы азыр Стамбалиев Амантур Исмайыловко каршы эмнени колдонун дагы таппай жаткан болуш керек. Чыгар көрөлү соңуна чейин. Ар бири салмагы мыктылар болууга умтулушат жана биз болсо
Мухты, кармаштар, это те пищи, где труда, а это аус. Демекке, кармаштар уланатан Мантур Исмаилов жана Дастан Стамалиев терин ортосунда биринчи 2-чи 3 мүнөттөгү Дастан Стамалиев буга чейин жаман эмес жүрүштөр жасады, бирок Мантур Исмаилов кансада азыр өзүнүн мына жогорку дарына жогорку чеберчилигине салууда. Исмаиловдун жакында умтулуусу бул салмактагы чемпион болом дегендердин катарында ушул Мантур Исмаилов дагы толуктайт. 1 упай бар Мантур Исмаиловго, жалпы 7 упайга. Жети Исмаиловтун упайларынын саны жана биз болсо андан ары эми дагы болсо алардын кармаштарын улантып көрөлү. Алардын ар бири өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүгө умтулушат. Жана байкайлы Исмаилов эмнени ойлоп табат. Амантур Исмаилов, демек, кармаштарын мындан ары да улантат жана упайлар кантсадагы бар жыйынтыгында кийинки баскычка биз Амантур Исмаиловдун чыкканын көрө турабыз. Жалпы упайлар 9га жеткен жана ал мынтип 4-1 финалга чыккан алгачкы ошол 6-чы раунддагы балбан. Биз болсо килем үстүнөн Элмирбек Садыров менен Айдарбек Айтматовду күтөбүз. Демекке, килем үстүнө чыккан балбандар менен тааныштырып өтөлү. Элмирбек Садыров 20 жашта Жалал Абад областынан келген балбан, анын бет маңдайында турган Айдарбек Айтматов Тайманбас спорт клубунун өкүлү, ал 25 жаштагы спорт чебери жана эки балбан тең чыккандан кийин азыр курчу беттештүү өткөргө умтулат. Анткени аларды чейрек финалда Амантур Исмаилов күтүп турат. Айтор кантсе дагы эми Амантур Исмаиловго каршы күрөшүү дагы өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүгө умтулушат. Алардын ар бири мыктылыгы өзлөрүн гол көргөндөрүнө өзгөчө күрөштөрүн көрсөтүүгө дагы умтулушууда. Биз болсо азыр далгына
2 балбандан күрөшүн көрөбүз. Шаршынбеков Кызлар Доосу Элес Антонов Мурзулбат Элес Красный Демек, Элмирбек Садыров мынтип атаандаштын өтүмөн 2 упайга ээ болот жана кийинки жүрүштөрүн баштоого дагы толугу менен умтулушу зарыл.